Албетте, балалык кез өмүрдүн эң бир таттуу, эч нерсеге теңегис, жүрөктүн түпкүрүнөн орун алган тунук эң бир таптаза учур экендигин эч бир инсан танбайт. Келиңиздер эмесе, сиздер менен балалыкка көз жүгүртүп, чогуу бир ырахат алып, кайрылып келгис күндөрдү эстеп алалы. Балалык чак кандай сонун, кандай шаттуу, секирип ойногон күн ырахаттуу, урушуп, кантталашып жүргөн күндөр, карачы, биринен өтүп, бири таттуу. Алга шилтеп кадамыңды ар дайым, көп нерсени билген келе таң сайын, турмушта баскан жолдун бүт баарысын үйрөткөнгө ата эне даяр дайым. Ойлонбостон таттуу уктап таң атат, эркелешип ойноп жүрүп күн батат. Ээн эркин ата эненин мээриминде балкып гана балалык өтүп жатат. Ал учурда эч ким билбейт балалыктын, мезгил өтсө кайталангыс ырахатын, балдарыңдын кылыгына чыдай билген ата эненин ден соолугу болсун дайым. Убакыт учкан куштай зымырап, таттуу күндөр артта калып баратат. Аттиң ай күлдөп турган 18 жаш кете берди дээ алысты аркалап. Күндөр айга, айлар жылга айланат, өмүр өтүп адам заты карып барат. Эң чиркин ошондогу 25 жаш узактарга кол булгалап баратат. Адам заты бул жашоого бир жаралат, жашы өтүп ак караны ылгап калат. Жүрөк сыздап 30 жашта кете берди, гүлдөй өмүр түш көргөндөй өтүп барат. Бала кездей баскан жолуң аппак болсун, жан дүйнөбүз таза тунук затка толсун. 5 күн өмүр муну ошентип өтүп кетет, ошондуктан сыйлашып гана жашаш керек. Пайдалуу кеңештер, ар түркүн кызыктар биздин каналда, андыктан каналга катталууну унутпаңыздар.